Урматтуу Facebook колдонуучулар, достор, мына мен азыр Ош шаарында турам. Бул адамдар баардыгы Кара Суу базарындагы өздөрүнүн мыйзамдуу госактылары бар жерлерин, соода точкаларын, контейнерлерин тарттырып жиберген адамдар. Бул жерге чогулушту. Урматтуу президент Садыр Нургожоевич, Нурбек Эргешев деген машаяк бар экен. Кара Суу базарын башкарат экен. Анан Кара Суу базарындагы 12 гектар Кыргыз потреб союзга караган жерди мыйзамдаштырып, мамлекеттештирем деп келип, азыркы күндө 12 жана карта кандай? Хорошо. Азыркы күндө 12 гектардан тышкары тегерек четиндеги базарларга дагы, соода жайларына дагы кирип кетти. Баардыгын жерлерин тартып алып, прокуратурага берип, сотко берип, сот болсо алар каалагандай чечим чыгарып, Ташиевдин доорунда Ташиевке таянып, өз билгендеринин баарын жасаптыр. Анын үстүндө Манап деген олиясы бар экен. Ал ага таянат экен, алар болсо айтат экен, биз первыйдын адамдарыбыз, второйдун адамдарыбыз деп, эки адамдын тең атын сатып, элдин баарын коркутуп бүтүптүр. Баягы күнү мага Фейсбуктан дагы сөгүп жазыптыр. Нурбек Эргешев деген Кара Суу базарында элди какшатып өттү деп жазсам, сөгүп жазыптыр да. Ушундай орой элдин баарына өз билгениндей мамиле кылып көнүп калган адам экен. Урматтуу Садыр Нургожоевич, сиз дайыма айтасыз, мамлекет биринчи кезекте элдин үнүн угуш керек. Элди акыл менен башкарыш керек, күч менен башкарбаш керек дейсиз. Мына Ташиевдин доору кетти. Ташиев кетти бийликтен. Ал бүгүнкү күндө жок, анын бийлиги жок. Бирок бүгүнкү күндө ошондой беспределдер дагы деле уланып атат экен. Бул адамдардын баардыгы ошол бир жыл мурда, 2 жыл мурда, 3 жыл мурда өздөрүнүн соода жайларын, мыйзамдуу түгөл бүтөбү бар соода жайларын тарттырып берген адамдар. Бүгүнкү күндө талаада калып отурушат да. Анан конституцияда мынау кызыл китепти алган адам мунун жерин мунун макулдугусуз, уруксатысыз же компенсация бербей, же сатып албай туруп тартып алганга эч кимдин акысы жок. Ошондуктан, урматтуу президент мырза, сиз бул адамдарды бир убакытта кабыл алып койбосоңуз болбойт. Анткени бүгүнкү күндө ошол жерде Кара Суудагы сатуучулардын нааразычылыгы апогейине жетип калыптыр. Ошондуктан анан дагы бул жерде апабыз бар экен. Булар үлүш жери бар экен, ошол жерде үлүш жерин тартып алып, парковка кылып коюптур. Парковка кылып силер иштеп келгенбиз, э? Ошол жерди тартып алып туруп, азыр бүгүнкү күндө ошол Нурбек Эргешевдер Кара Суу базарынын парковкасы кылып иштетет экен. А булардын ошол жерде оокат кылган ресторандар ким эле? Ресторандар. Эч кандай неме жок, же сатып алган жок, же ордуна жер беришкен жок, же чек жок. Менин өзүм лично үйүмдө төрт келин, төртөөсү ошол жерде жашайт. Жер салганга, бир үй салганга жер жок, эчтекеси жок, эчтекесиз калдык. Сатып алды. Бирок колуңузда документиңиз бар. Үлүш жериңиз тууралуу документиңиз бар, э? Бул мамлекет берген документ. Ошого карап жериңизди тартып алыптыр. Урматтуу Садыр Нургожоевич, мына ушуга окшогон бардак, башаламандыктар көп экен. Булардын баардыгы адамдар, булардын баардыгы жарандар, булардын баардыгы Нурбек Эргешев кандай болсо, булар да ошондой адамдар. Ошондуктан буларды кабыл алып, арыз армандарын угуп коюңуз. Бул адамдар суранып атасыңарбы? Президенттин жолугуп баардыгы суранышат. Сиз убактыңызды бөлүп, кандай бир, кайсы бир убакытта чакырасызбы же бул жака келип калганда кабыл аласызбы? Ошентип бир өзүңүздүн убактыңызды таап, бул адамдарды кабыл алып, арыз арманын угуп койбосоңуз болбойт. Сиз келдиңизби? Келиңиз. Убактыңыз барбы? Кайсы учурда алып койду сиздин жериңизди? 24-жылы. Так, 24-жылы кандай, сотко бердиңизби, эмне кылды, прокуратурага бердиңизби? Соттун чечими иштеги жокпу? Жөн эле кууп чыктыбы? Эмне кылды? Контейнер койдубу же эмне кылды? Жарымында контейнер, жарымында дайындалып деп атат. Канча жериңиз бар эле? Канча соток? 50 соток жериңиз бар. Ал жерди сатып алгансыз да? Кайсы жерде? Аукцион менен. Аукцион менен алынган жерлер, э? Мамлекет аукцион жарыялаган, силер сатып алган. А бүгүнкү күндө кызыл китебиңизге карабай туруп тартып алып койду. Эч кандай компенсация берген жок. Компенсация эмес, наоборот, өзүбүздү апарып. Силерге бирөө жарымыңарга компенсация бердиби ошол алган? Эчтеке бербейт. Эч кимге бербейт. Мындай бир башка бир домен пункттары башка жерден жерге Мунун сөзү да жок болду, компенсация. Жанагы карта катта эле, карта сизде барбы? Картаны бериңизчи. Ушуну көрсөтүп коелу бирок, э. Мына жакын мына түшүндүрүп берсеңиз. Мына бул урматтуу Садыр Нуркожоевич, мына могу жерде 12 гектар жер бар экен. Бул потребсоюздун жери дейт. Бул жер боюнча маселе жок дейт. Бул жер мамлекетке өткөн экен. А бирок могул жер, башка жерлердин баардыгына, 12 гектардан тышкары дагы башка жерлерге өтүп, ал жерлердин баардыгын тартып алыптыр. Аны саз келгенсип, мына могу жерде үлүш жерлер бар экен. Мына апа келиптир азыр бул жерде. Ошол үлүш жерлердин баардыгын тартып алып, ошол Кара Суу базарына иштетип атыптыр бүгүнкү күндө. Жанагы эмне, ОсОО Строй Сервис менен кайсы жака төлөйсүздөр? Да, Стандарт Строй. Бүгүнкү күндө купиге алынган 12 гектар жердин эгесине ошол жердин жер акысын, ижарасын баардыгын Стандарт ОсОО Стандарт Строй дегенге төлөйт экен. Ал болсо бүгүнкү күндө мурда Жеңиш Токторбаев иштетип аткан компания болчу деп атышат да, ОсОО болчу дейт. Бул Таймураз Ташиевке аффилированный компания деп атат. Ушуга окшогон бардактар бар экен. Урматтуу президент мырза, сиз ушул адамдарды кабыл алып, көйгөйүн угуп, эмне маселе, кандай болду, сот болду, прокурорлор тарттыбы, кандай маселе болду, ким эмне кылды силерге деп бир сыйра өз ооздарынан армандарын угуп койбосоңуз болбойт. Урматтуу Facebook колдонуучулар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.